тоомдо өзүңдү ордузу билип турсаң, алыстан келип жатканда бул байекем болот, эртең бул менин жездем болот, эртең бул атам болот, эртең менин сүйүктүү жарым болот деп күтүп турат. Атасы качан келеси дейт. А үйдө болгондо дайым эле сүйгөт, сен мага сенде эр алкаш, сен эң жамансың дейт. Баары бир аял киши кандай болсо да эрге муктаж болот экен. Же болбосо кээде айтат, менин кызым бир каяктагы бир африканский тийип кетти деп кудайга шүгүрлөшөт. Анан сиздин айткан сөзүңүз акыркы убакта аялдар башкарып калды, аялдар бийлеп калды деп кайра кайра аялдарга күч берип атасыз. Алар сиз бийлик берип атасыз кайра. Аялдар биз жалалган экенбиз деп кайра күч алып атышат да. Алынын сөзү бар экен, эркек эркек болмоюн аял аял болбойт дейт да. Жакшы аял эркектин жаманын жашырып, жакшысын ачырат дейт экен.